Саламатсыңарбы менин кичинекей досторум? Жибек, Ау? мен жанагы баланы Кудай куткарып, аны менен күйүп турган бадал аркылуу сүйлөшкөнүн ойлондум. Бирок сен андан дагы укмуштуу нерсе болот дебедиң беле? Кел азыр аны мен сага айтып берейин. О, рахмат. Муса менен Аарон фараонго барганы эсиңдеби? Өзүң келдиңби, Муса? Кудай менин элимди кое бер дейт. Мен сенин Кудайыңды тааныбайм. Эмнеге мен ага баш ийишим керек? Бул эл иштеш керек. Алар кете албайт. Байкуштар аябай кыйналып жатышат. Фараон элди андан да каттуу жумушка салды. Тигил фараон аябай жаман экен. Өттө начар экен. Ал чынында каардуу адам болгон. Бирок башынан бир топ кыйынчылык өткөргөн соң, ал Мусага жана ысрайылдыктарга Мисир жеринен чыгып кетүүгө уруксат берди. Себеби фараон Кудайдын кудуреттүү күчүнө өзү күбө болду. Кудай эли Мисирден чыгып чөлдү көздөй кетишти. Кудай аларга жардам берип жатты. Күндүзү булут аркылуу жол көрсөтүп, көлөккө берип жатты. Ысыкта менин да ушундай көлөккөм болсо. Караңгыда болсо, Кудай ал булутту отко айландырчу. Эмнеге? Ошондуктан алар түнү да жол жүрө алышкан. Мисирде калган фараон болсо, Исраил элин коё берүүдөн айныды. Аларды кайтаруу үчүн аскерлерди жиберди. Эмне болот? Атчан аскерлер уламдан улам элге жакындай баштады. Качкыла! Муса менен Кудай эли Кызыл деңизине жетип келишти. Андан өтүүгө эч кандай мүмкүнчүлүк болгон эмес. Байкуштар десе, эми каяка качышат? Эмне болот? Ошондо Кудай булутту жерге түшүрүп, өз элин аскерлерден жашырды. Мисирликтер эч нерсе көрбөй калышты. Жүрөк чыгып кетпеди? Анан Муса колун өйдө көтөргөндө Кудай каттуу шамал жиберди да деңизди экиге бөлүп салды. Деңиздин ортосунда кургак жол пайда болду. Омида, Кудай сууну да бөлүп койлот турбайбы анда? Анан эмне болду? Исрайылдыктар деңиздин аркы өзүнө чейин оңой эле өтүп кетишти. Тиги шүмшүк аскерлер эмне болду? Аскерлер ошол эле жол менен өтүүгө аракет кылышканда, суулар кошулуп, аларды басып калды. Ошентип фараон аскерлери чөгүп кетишти да, Кудай эли аман калды. Белек, сени эмне көбүрөөк таң калтырды? Кудай Кызыл деңизди экиге бөлүп, ортосунан жол салганыбы? Же күйүп жатып, бирок күйүп кетпеген бадалбы? Жибек, биринчиси жакты. Эң кереметтүү окуя экен. Элестетсең, жанагы адамдар деңиздин ортосунан өтүп бара жатышты. Алар куткарылып, душмандар болсо чөгүп кетишти. Туура айтасың, Белек. Кудай ушунчалык кудуреттүү. Ал чын эле ушундай ишти аткара алат. Бул Исрайыл элинин тарыхынын эң башталышы болгон. Жана кийинчерээк Кудай аларга жаңы жер берген. Бирок бул башка окуя. Коштошуу убакыты болуп калдыбы?
тилекке каршы. Кымбаттуу балдар, өз балдарын куткара ала турган кудуреттүү Кудайыбыз силерге батасын берсин. Жакшы калгыла достор. Жакшы калгыла балдар. Ура! Жан токтоду. Жакшы калгы делек. Ла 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 ла. Ла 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 ла. Ah, бул суунун ары жагына мен кантип өтөм эми? Эрмет, Муса өз элине жардам бергендей, мен да сага жардам берем. Мен буйрук берем. Суулар экиге бөлүнгүлө. Бирок сен Муса эмессиң, белек. Упс.